Биз бүгүн агрочарба программасында Кыргызстандагы дээрлик көпчүлүк дыйкандардын көйгөйү бул жакшы түшүм алыш жана ар түрдүү илдеттерден арылтып колдон келишинче жакшы көбүрөөк пайда киреше табыш аракети болот. Ушул мезгилде ошол өсүмдүктүн өзүнө көңүл бурардан мурда биринчи кезекте анын үрөнүнө, көчөтүнө, жалбырагына деги эле ошол отургузган жашылча жемиш болобу же кандай өсүмдүк болбосун анын өзөгүнөн башташ керек. Ошол учурда кандай азыктарды, кошумча минералдарды же эмнелерди бергенде биз жакшы түшүм алабыз. Бүгүн биз ошол тууралуу сөз кылабыз. Деги эле биздин бүгүн айтайын деген оюбуз атайын биз ошол адистерди чакырып, акыркы мезгилде биздин Кыргызстанга жаңылык катары келип аткан ошол нанотехнология дейбизби, же болбосо акыркы колдонуп аткан биздин ошол алдыңкы фермер дыйкандар колдонуп баштаган аракеттер тууралуу сөз кылабыз. Ушул биздин бүгүнкү сөз кыла турган темабыздын тегерегинде суроолорубузга жооп берүү үчүн студияга Саадат Назарованы чакырганбыз. Келиңиз, келиңиз Саадат. Саадат, айтсаңыз, жакшы чоң-чоң сапаттуу, оор салмактуу савиз, пияз, картөшкө, капуста деги эле эмне өсүмдүк жашылча болбосун, жакшы түшүм алыш үчүн биринчи эмнелерди кошуп же болбосо жерине, топурагына, үрөнүнө кайсы учурда кандай ыкмаларды колдонуш керек да? Экологиялык таза, сапаттуу түшүмдөрдү алам деген үчүн обязательно ар бир түрүндө үрөндү эгердин башында почванын анализин алыш керек. Почванын анализин алгандан кийин ошол жерден сиз билесиздер, почвада кайсы элементтер бар, кайсы элементтер жетишет, кайсы элементтер жетишпейт. Ошо жердеги топурактын күрдүүлүгүн аныктап, кайсы азык. Мисалы, ар бир өсүмдүктөргө айыл чарбада эң маанилүү негизги элементтер керектүү бул калий, фосфор, азот. Анын ичинде дагы кремний, цинк, железо, медтер бар болуш керек да. Анализди бергенден кийин өзүңүз уже анализди алып чыгарганда көрөсүздөр. Мисалы, калий жетпей калабы же фосфор жетпей калабы, ошондо почвага ошо тууралуу бар дарыларды алып колдонуш керек. Топуракка. Топуракка. Нано кремний боюнча айтып кетсем, мен бул болсо өзү почвенный эмес, бул листовой удобрение дары болуп саналат. Нано кремний дейбизби, айтор кремнийди колдонгондо баардык эле дыйкандарыбыз биле бербейт да, аны кандай ыкма менен, канча граммын, канча гектар жерге, кайсы учурда колдонуш керек, кантип? Кремний бул жөн эле кремний эмес, бул биологически активный кремний болуп чыгарылган. 10 жылдан бери Российский Федерацияда исследование болуп чыккан, кантип иштетиш керек. Кремний өзү бул мындай элемент экен, кислороддон экинчи ордунда турат экен. Кислороддон кийин бүт баарына керектүү өсүмдүктөргө, жаныбарларга жана адамдарга деле керектүү элемент экен. Ошо элемент өсүмдүктөргө кирсе, ошондо таза, сапаттуу, чоң түшүмү, чоң жапжашынакай момундай болуп чыгат экен да. Ушундай түшүмдөрдү алсак болот, мисалы үчүн. Жакшы чоң салмактуу жана эң негизги экологиялык таптаза болот да. Ошо эң негизги да. Анан биздин дыйкандарга эмне керек? Түшүмү көбүрөөк болсун, туурабы? Ошондо түшүмү жок дегенде 30% көтөрүлөт. Мындай арзан, доступный кылалы дегенде анда жалбырактан берели деп биокремний кылып наночастицага киргизген да, ошондо кичинекей эле дозировка менен колдонсо болот. Мисалы, мына биякта капуста бар, балгар калемпирлери бар, мына калемпирдин түрлөрү бар. Ооба. Анан кийин пияз, картөшкө, ушул өсүмдүктөргө 1 гектарга 150 грамм жетишет. Бул өзү оор болот, анан кийин кою болот, балга окшош. Жылымык сууга жакшылап аралаштырып туруп, анан кийин расплитилдер менен, трактор менен чачышат жалбырактарга. Өзүн фазалары бар, качан чачыш керек. Ошондо чачканда жалбырактар менен кирип туруп, болгон витаминдерин, керектүү нерселерин берип, чоңойтуп, көбөйтүп жана башка элементтер менен кошо совместимый болуп, эң жакшы результаттар берип, ошондо түшүм жакшы болуп чыгат. Анан эки жолу себиш керек жалбырактарга, ошондо
200 грамм болып қалады бір сезонға. Біздің Қырғызстанда ұшыл кремнийді ақырқы қанча мезгілден бері қолданып башташып, анан натыйжасы қандай болып атады? Кімдер арқылы біліп, қантып қандарға жетіп атады? Майда болгон сертификаттарды, Министерство сельского хозяйстволарды, сапаттуу свидетельстволорун баарын алынган. Сиздер ушул, мисалы үчүн, ушул иш менен алектенүш үчүн айыл чарба министрлигинен атайын күбөлүктөрдү алгансыздар да, э? Ошол уруксат дыйкандарга таратыш үчүн, э? Айыл чарба министрлигине биринчисинен биздин үлгүлөрүбүздү алып барганбыз. Үлгүлөрдүн анан кийин кандай результаттары чыгыш керегин алып барганбыз да. Ушундай болуш керек. Карап чыгыңыздар, изилдеңиздер. Биздин жерибизге жарайт бекен, жарабайт бекен. Кыргызстандын климаттык шартына, жер топурактарына дегенде. Жерге, топурактарга. Эми Российский Федерациянын жери башкачарак болот, биздики башкачарак, анан кийин суу да башкача, элементтер да башкача, суу да жерлерде. Ошого жарайт бекен, анан кийин бизге берет бекен ошо результатты завод бизге айтып бергендерди деп бүт баарын бергенбиз. Алар өзлөрүнүн лабораторияларына, адистерине ушундай задание берип, изилдегиле деп алар проба кылышат. Жерге, сууга, анан өзгөчө лабораторийдук изилдөөнү кылып туруп, анан кийин бир жарым жылдан кийин алар айтышат. Азыр мынакей алып келип Кыргызстанга жайылтып баштаган ошо дыйкандар үчүн пайдалуу деп атасыздар да. Ошол күбөлүктү бергенде кайсы критерийлерге карап айыл чарба министрлиги уруксат беришет да? Айыл чарба министрлигине биз өзүбүздүн үлгүлөрүбүздү алып барганбыз. Анан кийин кандай результат бериш керек, кандай изилдөө болгон, кантип колдонуш керек. Айыл чарба министрлиги өзүнчө лабораторияларда адистер менен изилдеп карап баарын, анан кийин ошо изилдөө боюнча бизге ушундай күбөлүктөрдү берген. Уруксат беришкен, э? Уруксат берген. Кыргызстанга ушул кошумча, мисалы үчүн, кремнийди жерлерге, топурактарга дыйкандар колдонсо болот деген, э? Колдонуп баштап эккен, тиккен дыйкандар жашылчабы, өсүмдүкпү пайдаланышып кандай түшүм жыйынтык болду да быйылкы жылдыгын ала турган болсок да? Майдан баштап дыйкандарга жолугуп, кээ чарбаларга үлгү катары бергенбиз. Бекер карап көрүңүздөр, результаттар кандай чыгат экен, жыйынтыгын кандай чыгат экен, түшүмү көтөрүлөбү деп үлгү катары бекер берилген. Бул өзү ар бир өсүмдүктөргө болот. Кандай гана өсүмдүк өспөсө, бүт өсүмдүктөргө жарайт. Пиязга, жүгөрүгө жана сарымсакка 150 грамм болот бир гектарга. Калган баары 100 грамм. Сарымсакка уругунан, үрөнүнөн отургузушат, анан жанагы ар бир бөлүкчөсүнөн отургузушат да. Мисалы үчүн сарымсак бөлүнөт эмеспи, э? Вот тишчелери бар да, ар бир тишчелеринде. Анан аны чыпкалап коебу же сууга кармайбы, же кандай кылып ыкмасы колдонуу да? Сарымсакка үрөнү болобу же тиштери болобу айырмасы жок. Аны кремнийди жылымык сууга жакшылап аралаштырып туруп, ошол жерден кармаш керек. Жарым саат, 40 мүнөттө кармап туруп, анан эгиш керек. Атайын чыпкалап туруп, андан кийин. Ооба. Ошо. Ошондо мисалы үчүн канча килограмм сарымсакка канча кремний колдонулат да? Мисалы үчүн ошентип чыпкалаганда кандай болот? А тиги 100 грамм бир гектарга деп аны чачканда дедик да? Ооба. А могу сарымсакка окшогондорго колдонгондо кандай болот да? Ар бир өсүмдүктөргө өзүнүн дозировкасы бар. Аны биз ар бир дыйкандарга айтып беребиз. Берип атканда, э? Ооба. Сарымсак боюнча айтып кетсем, анда 100 литрге 300 грамм тиштерин же үрөндөрүн кармаса болот. 100 литрге. 100 литр сууга 100 грамм кремнийди аралаштырып, 300 килограмм сарымсактын тиштерин же үрөндөрүн маалып, чалып кармаса болот. Чыпкалап туруп кармаса болот экен да. Ар бир дыйкан жердин анализин алгандан кийин, билгенден кийин кайсы элементтер керек, кайсы элементтер жетиштүү, кайсы жетиштүү эмес, ошондо өзүнө маалымат алып туруп,
дарларды колдонуш керек. Жерге башка дары берет, листовойго, жалбырактарга башка дары берет. Өзү кремний кантип иштейт? Наночастицалар болуп, кичинекей частица болуп, жалбырактар менен киргенде, ушу өсүмдүктө кайсы витаминдер, кайсы элементтер бар болсо, жеткиликтүү. Ушуну кармап турат. Кремний боюнча деги эле кошумча азыкты кайсы учурда кандай мезгилде кантип бериш керек боюнча маалымат берип кеттиңиз. Ишиңизге ийгиликтер каалайбыз. Рахмат. Рахмат. Мына телекөрүүчүлөр, сиздер менен чогуу жакшы түшүм, таза түшүм, ар бир алган сарымсакпы, картөшкөбү, капустабы же кандай өсүмдүк болбосун салмактуу, сапаттуу, жакшы түшүм алыш үчүн биринчи кезекте ар түрдүү кошумча ошол кремний дейбизби, же болбосо керектүү кандай азыктар, элементтер керек жерге, топуракка жана ошол өсүмдүккө өз мезгилинде пайдаланып, өз мезгилинде ошол керектүү заттар менен азыктандырса, сөзсүз түрдө дыйкандар жакшы азык, жакшы түшүм аларына ынандык. Ал эми азыр болсо, сиздер менен чогуу ошол дыйкандардын эккен жерине жана кандай өсүмдүктөрдү тигип, ушул колдонуп, кремнийдин негизинде жакшы түшүм алганын жеринен барып, сиздер менен чогуу көрөбүз. Бул капусталарды канча ай мурда отургуздуңуздар эле да? Бул капустаны 3 ай мурун отургузганбыз. Анан жакшы түшүм берди быйыл. Жер семирткичтерден кык бердиңиздерби же кошумча кандай минерал? Буга ушундай навоз кеткен, көң кеткен, анан кийин буга нанокремний эмеден 3 жолу себилген. Наркы жылдырдан караганда быйыл жакшы болду капуста. Мынакей азыр биз көрүп турган капусталар чоң-чоң болуп атат да. Ушул нано кремний дедиңиздер, кык бердик деп атасыздар да жергечи. Кыкты канча жолудан бердиңер? Жок, негизи бул жерге мындай эле кык бир эле ташталат. Бир эле ташталат, анан кийин аны айдап салат. Айдап салгандан кийин эгилет бул да. Эгилгенден кийин сайылгандан кийин анан кийин түшүмү жакшы болду да быйыл. Ошондо бул капустаны мына азыр биз көрүп турган сонун чоң-чоң болуп тур да. Ушул капусталарды мисалы үчүн түйгөндөн кийинби же көчөт учурунда чачтыңыздарбы же? Бул кандай көчөт учурунда чачылды анан кийин түйгөндөн кийин дагы анан чачылды да буларга. Түйгөндөн кийин дагы чачылды. Быйыл алдык, колдондук, жакшы болду. Капуста өтө түшүмү жакшы берилди. Мына өзүңүз көрүп тургандай сонун-сонун болду да, веси дагы жакшы болду салмагы. Мынакей. Аябай эле. Мына телекөрүүчүлөр. Бир 8-9 килограмм тегерегинде чыгат. Ошол кошумча минералдарды, кошумча азыктарды берип жакшы өстүргөн үчүн быйыл Кыргызстанда өзгөчө чүй өрөнүндө жакшы капусталар бышыптыр. Буйурса базарларга, соода түйүндөрүнө дагы ушул жерден жиберилет. Мына сиздер көрүп турган могу жерде жалаң капустанын жалбырактары дыйкандардын дагы бир сыры ошол азыр аба ырайы кескин түрдө кээде кар жаап, кээде жамгыр жаап, кайрадан күн чыгып, ысып, жылып ар түрдүү өзгөргөнүнө байланыштуу тергендерин сатыкка кетирип үлгүрбөгөндөрүн суукка үшүтүп, суукка алдырып албаш үчүн атайын жалбырактар менен жаап коюшуптур. Азыр мына ачып ичин карап көрөлү. Момундай капусталарды ичине кесип алгандан кийин, үзгөндөн кийин жалбырагы менен кайра өзүнүн эле капустанын жалбырагы менен жаап коюшат экен. Үшүк урбай сакталып турганга бул дагы дыйкандардын сыры.
ушул капустаны өзү негизи канча жолу суарылат? Айына 3 жолу суу коюлат да эжеке. Сууну бергенде эртең менен би, кечинде би, же айырмасы жок? Жок, айырмасы жок, айырмасы жок. Негизинен могу капуста суукту сүйөбү же салкынды сүйөбү же сууну өтө деле сүйбөйбү же кандай капустанын өзү мындай нормасы боюнча? Капустанын өзү ошол салкынды сүйөт. Могу биз турган жер канча аянтты ээлейт, канчасына капуста отургузулду? Бул жерде эжеке 1.5 гектар жер бар. Анан кийин мен быйылдан баштап бригадир менен анан бул жактан түшүм жакшы болуп атат да, жакшы чыгып атат. 1.5 гектардан мисалы үчүн канча? Бир почти 200 тоннай чыгып атат да. 200 тонна. Жакшы быйыл, ооба, сонун. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл жакшы, ооба. Түшүм жакшы экен да анда, э? Күнүнө ар бир иштеген жумушчу ушул капуста тергенине канча сомдон алат? 2000 сомдон алат. 2000 сомдон, э? Жакшы. Анда бул жерге келип иштеп сезондо иштегенде канча күн иштешет ар бир жумушчу? Мисалы үчүн 10 күн терилеби же 1 айбы, 20 күнбү, кандай? Ошондо 1 ай болот да. 1 ай терет. Ар бир күндө 2000 сом. Ошондой болуп калат. Тамак ашы өзүнүн эсебинен болот экен. Ой. Анда Айдар, силерге ийгилик каалайбыз. Ушунчалык жакшы өсүптүр, чоңоюп баарын терип атыптырсыздар. Үшүтпөй, тоңдурбай жакшы жыйнап сатышка буйрусун деп айтабыз. Ийгилик каалайбыз. Жакшы калгыла. Жакшы калгыла. Нана кремнийди дыйкандар кантип пайдаланып атат экен деп, өз көзүбүз менен көрөлү, кандай түшүм болду экен деп келдик эле. Мынакей сиздер көрүп тургандай бажырайып ар бири сонун болуп бышып ошол капусталардагы мынакей аябай өздөрү көрүнүшү, мисалы үчүн орточо болуп көрүнгө менен салмагы 1-6 килограммдын тегерегинде чыгат. Жакшы капуста болуп быйыл түшүм жакшы болуптур деп дыйкандар дагы сүйүнүп атышыптыр. Эң негизгиси жумушчулар, ушул капуста жыйнаган жумушчулар бир күнүнө 2000 сомдон айлык акысын алышат экен. Эгерде 1 ай иштесе, анда 60 000 сом акча 1 айда таап кетсе болот. Иштейм деген кишиге талаада мынакей капусталар турат, келип терсе чүй өрөнүндө кошумча каражатка толук мүмкүнчүлүк бар экенине өз көзүбүз менен көрүп ынандык. Сиздер менен чогуу ошол дыйкандардын кремнийди колдонуп кандай түшүм алганын чогуу көрүп күбө болдук. Деги эле бүгүнкү программада айтайын дегенибиз, ар бир фермер, ар бир дыйкан өзүнүн жеринин топурагынын күрдүүлүгүнө маани берүү керек. Канчалык топурагы күрдүү болсо, ошончолук бай, мол жана жакшы таза түшүм алганына аны баарыбыз эле бардык учурда айтып келебиз. Бирок дайым эле көңүл бура бербейбиз. Эң негизгиси бүгүнкү темада айтайын дегенибиз, ошол кошумча азыктарды берген учурда дагы жана суу тартыш болгон мезгилде дагы бул азыктардын кремний болобу же болбосо дагы бир башка элементтерди колдонгондо анын ошол ичиндеги ар бир азыктын, өсүмдүктүн, жашылчанын ичиндеги сууну дагы нымдуулугун сактап кармап турганында бул да болсо Кыргызстандын климаттык шартына ыңгайлашканынан белги берет. Сиздер бүгүн агрочарба программасынан пайдалуу кеңештерди алуу менен өзүңүздөргө дагы керектүү жакшы маанилүү жаңылыктарды алдыңыздар деп ойлойбуз. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева болдум. Сиздер агрочарба программасын көрдүңүздөр. Саламатта болуңуздар.